Нурбол Төлешович, кечээүнү дагы, мына бүгүн дагы жакшы бир кубанычтуу кабарларды айтып атасыз. Ошол илдеттен сакайып чыккандардын саны күндөн күнгө өсүп атат. Бул демек кандай мындай айтсак болобу, эпидемия мындай ылдыйга түшүп баратат десек болобу? Бул бул эпидемиологиялык жанагында параметрлер, көрсөткүчтөр сүйүндүрбөй койбойт. Бүгүндө ошо 38 биздин жанагындай ооруканада турган бейтаптарыбыз аман эсен сакайып үйүнө чыгып кетип атат. Кайра дагы эле тыкыр текшерүүнүн жыйынтыгында дагы 19 келип туруп аткандыгы ошол эки цифранын айырмачылыгы ошо чыгарып кеткендер менен жаңы келгендердин саны айырмала баштаганда бир аз жанагындай ошо тенденциясы түздөлүп кандайдыр бир жанагындай бир ушу баягы бийик чегине жетип калдыкпы дегендерди тастыктап айтса болот деп ойлойм да, как адис катары.